Урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргызстандыктар, биз эмне, 37-жылда жашап атабызбы? Мына мен үйдө жок болчумун, үйүмө, оказывается, келип, менин үй бүлөмдү эртең мененки саат 7ден бери автоматчиктер автомат менен төрт милиция келип алып, эшикти такылдатып атыптыр. Мага таң калыштырганы, эң таң калганы, булар барып биздин охранадан сураптыр, биринчи 36-квартирага бартабыз деп киргизиптир. Андан кийин биздин үйдүн келип, үй бүлөмө келип, уктатпай эшикти такылдатыптыр. Сиздер каяктан келдиңиздер, айтыңыздар десе, бирөө дагы представиться этпептир. Хотя удостоверениеңерди көрсөткүлө десе, эчтеке көрсөтпөй атышыптыр. Бул эмне деген шумдук? Урматтуу кыргыз элим, биз каяка бартабыз? Ушу кантип жакшы болсун? Менин үй бүлөмдү келип, таң атпай келип уктатпай. Мен Кубанычбек Кадыров, өзүңүздөр билесиздер, Жогорку Кеңештин төртүнчү чакырылышы депутатымын. Биз эмне деген шумдукта жашап атабыз деги айланайын? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, бул эмне кылганыңыздар? Булар сиздер менен макулдашып келип, менин үйүмө келип такылдатып атабы? Эгер мени издей турган болсо, мен качпай эле Бишкектемин. Мага повестка берип эле, телефонума чалса, мен өзүм эле келет болчумун. Бул эмне деген шумдук? Менин үй бүлөмдү уктатпай, таң атпайдан бери кууратып атышат. Бул эмне деген шумдукта жашап атабыз биз деги айланайын?